Ош шаарына караган Төлөйкөн айылынын 4 көчөсүнө алгачкы жолу таза суу жеткирилди. Аталган айылды таза суу менен камсыздоо максатында насостук станция менен 2 суу кампасы курулган. Суу кампасына 200-дөн 400 метр кубка чейин суу батат. Курулуш иштери менен шаар мэри Талайбек Сарыбашев таанышып, иштер сапаттуу жүрбөгөндүгүн сынга алды. Кала башчысы келтирилген кемчиликтерди жоюу боюнча шаардык муниципалдык турак жай коммуналдык башкармалыгы менен капиталдык курулуш башкармалыгынын жетекчилерине тапшырма берди. Негизи айтам да, просто мына ушундай кылган мамиле. Көрөбүз, муну карай элек. Главный буя, көңүл буяка буруп. Мен бул жаңырда карагыз, келгенде эле билинип турат да, кандай чаржай айтылгансыңар да. Кандай технология кезеңер мен билбей калдым. Карачы мына. Үйүңөргө туалетиңерди да ушундай кылбайсыңар. Ош шаарынын мэри Талайбек Сарыбашев жергиликтүү бюджеттен 24 миллион каражат бөлүнүп, 2015 жылдан бери курулушу уланып, быйыл гана бүткөн суу кампасынын кароолукана менен ажатканасынын акчасы менен сапаты төп келбейт деп сынга алды. Мынага кароолукана канча жазгансыз? Түшүнүп жаңылыш керек беле проектиде мына сиз түзгөнсүз. Үчүштөр бар экен да. Үчү карап атасыз ушул мындай бул мындай адамдарды эмне кылыш керек мен түшүнбөйм да муну. Бекерге кылган эмес керек. Эгер бекер болуп калса мен түшүнөт элем бекер кылып бергенсиз. Рахматымды айтат элем азыр. Азыр проекттин сумма эмесин карасаңар, сметаны карасаңар азыр ушул жерге деле бир 200 миң тегерек өкөнө кетсе керек азыр. Андан көрөкко. Себеби бир старушканын өзүнө 300 миңден ашып кетет да. Карагылачы ушу, алып келгилечи проектиңерди көрөйүн. 300 миң, 400 миң кем болот. Ушуну айтып атпайм эми, карагылачы мына ушу ыйлаган келет да кээде. Ош шаардык муниципалдык турак жай коммуналдык башкармалыгына келтирилген кемчиликтерди жоюу үчүн убакыт берилди. Бизден дагы кетти упущение, как куруучу катары, строитель катары. Эми убагында өз деңгээлинде мүмкүн мен тараптан контроль болбоду да. Эми куруучулар куруучу бул жерге мен бирөөгө мындай бир бирөөнү күнөөлөгүм келбейт. Прораб болгон, прорабка айтылып турган, технозор текшерип турган, ошолордун замечаниясы аткарылып турган, но өз деңгээлинде эмес экен да. Эми анан буягына азыр мен суроо алдым ноябрдын 10 чейин. Эми мына ушул объекти боюнча аткарып бүтүргөнгө аракет кылам да. Ал эми курулуш иштеринин жүрүшүн көзөмөлдөп туруучу мекеме Ош шаардык капиталдык курулуш башкармалыгы. Суу кампадагы кеткен кемчиликтер үчүн биз да кабыл ала элекпиз дешет. Биз азыр кабыл ала элекпиз. Биз как заказчик катары буларга рабочий комиссия деп коебуз. Рабочий комиссияда 7-8 организация баягы замечание бергенбиз, анан ошолор оңдоп келатат да. Ошо 10 ноябрь ченде деди, 10 ноябрь ченде дагы мен суроо бердим, анан бүтсө, анан биз анан кабыл алабыз. Азыр кабыл алабыз. Мына кароолканасы артындагы ошо ажатканасы, мына өзү оңдолуш керек да ушул үчүн. Башкача болуп калса. Жок, ушундай башкача болуш керек, азыр сапаты үстү жаман мындай болуп калды, ошону оңдотобуз кайрадачы. Оңдотобуз, анан могул жерге ошол проекти жок болсо проектке коштуруп, баягы үстүнө озеленение кылып, жашылдандыруу көчөттөрдү эктирип. Курулуш иштериндеги кемчиликтер суу кампанын кароолукана жана ажатканасында кеткени менен кампа пландагыдай эле иштеп. Буга чейин таза суусу жок жашап келген айылдын 4 көчөсүнө суу бериле баштаган. Элге таза суу берилип отурат азыр. Миңден ашык кишиге 4 көчөгө суу берилип атат. Мурун арычный система арыктардан, каналдардан элдер ташып ичтили, азыр мына ошол колонкалар менен эл таза сууга камсыз болду. Аталган суу кампасы аркылуу азырынча 4 гана көчө пайдаланып жатса, кийинки жылы таза суу жетишпеген башка көчөлөргө да суу жеткирүү каралууда. Эрмек Муратбек улу Зайрабдик Керимов, Пирамида Ош.